Сиз өзүңүздү мекенчил уул кыз катары, кыргыздын сыймыктуу уул кызы катары сезесиз да. Жана өзүңүздү мусулманмын деп эсептейсиз. Акыркы күндөрдө интернет айдынында болуп жаткан нерселерден улам кайрылгым келип атат. Эгер сиз чыныгы мусулман болгонуңузда башка бир мекендешиңизге анын аброюна шек келтире турган оозго алгыс сөздөрдү айтпайт элеңиз. Мусулман мусулманды жамандабайт, тескерсинче колдойт жана эгер жаман жагы болсо аны жакшы сөздөр менен оңдогонго аракет кылат. Сиздин кыйын мусулман экениңиз кайсыл? Эгер сиз оозуңуздан чыккан сөздөргө жана колуңуз менен жазып аткан клавиатурага, колдоруңузга, жүрөгүңүзгө, мээңизге өзүңүз баш бере албасаңыз жана баш ийе албасаңыз. Демек, баарыңыздардан суранарым, эгер сиз өзүңүздү сыйласаңыз, анда өзгөлөрдү дагы сыйлап, алардын аброюна шек келтире турган сөздөрдөн алыс бололу. Өзүбүз бир китеп ачпай туруп, өзүбүз тарыхты жана салт санааны жана биздеги ата бабаларыбыз таштап кеткен сонун бир кенчтердин бетин ачып, аудио видео китептерди угуп, жан дүйнөбүздү алдыга умтултпай, жан дүйнөбүздү өнүктүрбөй туруп, башка бирөөлөрдү оозго алгыс сөздөр менен ашатканыбыз туура эмес болуп калат. Ошондуктан баарыңыздарга сый урматым менен келиңиздер, өнүгөлү, өсөлү деп айталы.